Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ордолуу Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылында турабыз. Кеңештен өзүңүздөр көрүп турган өспүрүмбү, атпы, мына ыктыяр таксырдан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, маалыматын сурасак. Сиздерден лайк болсун. Мына мүчөлүү, сындуу ат издегендер ыктыяр менен байланышасыздар, таксыр менен. Мына мүчөнү өзүңүздөр көрүңүздөр, сүрөт экен жаныбар. Таксыр, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Өтө сүрөт, узун ат чыгат экен буюрса. Эми бул канча жаштагы ат болду бул? Жашына келсек, сразу эле. Жашынан баштайлычы. Мына чекедегилердин эми узга. Жаңасы? Жаңасы, эми 4 жаш. Азыр мындай ачып койгондо жакшы көрүнбөй калды. 4 жаш. 4 жаш, жаңасы. Астын сайыптыр, э? Ооба, мына чекедегилердин эми узду да. Мүчөнү сынды бериптир жаныбарга. Узундуктары узун экен, мына байкаңыздар, туугандар. Бул азоо болуп калабы? Минги. А, мингиби? Минип көрсөтөбүзбү? Ооба, чыгып калды. Бул породасы кандай жаныбардын? Породасы буда англичан бар, кара байран бар. Смеш. Анан ганновер бар. Ганновер барбы? Чатышкан. Мына секейин бастырчы, мындай мүчөлөрүн көрүп турасыздар, түсүнү дагы жакса байланышасыздар. Бул онагысы келип атабы же көккө чыккысы келип атабы? Туяктар таза, тени башына жооп буюрса. Полный жооп, кудактар. Эми мынандай минип дагы көрсөтүп берели, э? Ооба, минип. Мына кичине бастырып койсоң, мына узундугун көрүп турасыздар, туугандар. Чаткаяктарын өтө баягындай учкаяк жылкы окшойт. Көңүлүңүздөргө туура келген болсо, байланыша бересиздер, мынакей. Ой, жаныбар. Мынакей. Кличкасы кандай аттын? Кличка койбодук. Коюлбадыбы? Тору ат эле, тору кашка. Аты бар эле, эми ону унутуп калдым. Мынакей, туугандар, анда токуп көрсөтүп берели, э, мындай минип дагы. Бизден алыстабаңыздар, туугандар, мына токуп дагы чыгып калды эми. Минип дагы көрсөтүп берет экен, мынакей өзүңүздөр байкаңыздар, өзүнүн алып жүрүштөрүн өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мүчөлөрүн байкаңыздар, баш кабактарына. Кличканы эл коюп алат экен анда, буюрса. Туяктары таза, мындай туяктарын тартып коелучу. Өзүңүздөр көрүңүздөр. Узундугу баш узун экен, красавчик экен жаныбар, э? Мүчөлөрдү көрүп турасыздар. Мына көлөкөдөн бул жака мүмкүн болсо. Эми улак үйрүнө токтолойлучу, улак үйрү кандай болду? Үйрүн точно билбейм. Үйрү үйргө коюлбадыбы? Улакка чабылып үйрөтүлгөн. Улакка чабып үйрөтүлгөн. Ооба, үйрөтүлгөн. Улагы бар. Кандай улактарга? Тамай десе болот. Тамай десе дагы болот. Дарбызы жарылган. Ошо беш бешке акырында чабылган. Беш бешке дагы улак ылгабайбы? Ушундай. Мынакей мүчөлөрүн байкаңыздар, туугандар. Тени башына жооп буюрса. Жооп, жебич. Боюну канчага өлчөп алат боюну? Ой, 1,65 плюс, 65ке өлчөп болот. 65ке өлчөп ала берет. Ооба. Эми ат семиз, расын чапканга мына көрүнүп турат өзү энди. Кирип чыгыштары кандай кирип чыгат эми? Жеңил өзүчү. Жеңилдиги жеңил. Башын тозуп барат. Мынакей көрүңүздөр. Түсү дагы баягындай сонун экен. Мынакей тегеретип тартып, дыханиялары жакшы. Туруп. Анан коңшу мамлекеттерден алам десе, доставкалар болобу, уюштурулабы? Ооба, уюштурулат. Мынакей өзүңүздөр байкаңыздар, мындай. Эле жеңил өзү, доставкасы ичинде болуп калат. Баасы дагы жеңил болуп калабы? Жеңил болуп. Баасы канча болду анда? Баасын жабыштырып эле 3800. Жабыштырып туруп. Тог этер жери. Ооба. Эми кайсыл номерлер менен байланышат? 775. +996 775 менен 45 12 12. 45 12 12 номери менен байланышасыздар, мынакей. Красавчик атты колдон чыгарбаңыздар, биз чыгарылышты жыйынтыктадык.